Талас шаарындагы мончолорго мониторинг жүргүзүлдү. Жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин Талас регионалдык башкармалыгы Талас шаарынын мэриясы менен биргеликте атмосфералык абанын булганышын азайтуу, айлана чөйрөгө тийгизген терс антропогендик таасирдин алдын алуу максатында шаар аймагындагы ири мончолорго жана отканаларга мониторинг иштерин жүргүзүштү. Мониторингдин максаты отканалардын кыш мезгилинде иштеп аткан эффективдүүлүгүн, түшүрүлгөн көмүрлөрдүн сакталышы, сапаты жана ошолордон пайдаланып аткан атмосфералык абага чыгарылып аткан зыяндуу заттарынын мындай болтурбоо максатында иш жүргүзүлүп жатат. Мониторингдин жүрүшүндө банялардын иштешинде ошол отканалардын экологиялык паспорттарынын түзүлүшү, атмосфералык абага таштанды жана булгандык заттарды чыгаруучу заттарга берилүүчү атайын уруксат кагаздарын жана нормативдик жаратылышты пайдалануучу төлөм акылары кошо көзөмөлдөндү. Анда Талас шаарындагы ири деп эсептелген Талас сүт заводуна жана Кристалл, Достук, Ак Жар, Ынтымак сыяктуу ири мончолордун экологиялык паспортторунун мөөнөтү, уруксат иш кагаздары жана от казандардын абалы жеринде текшерилип, айлана чөйрөгө зыян келтирбөө багытында түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү.